Мен, Жалмат кызы Динара, Кыргыз Республикасынын Президентине караштуу Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын мамлекеттик тилди өнүктүрүү бөлүмүнүн Баткен областындагы адисимин. Анда эмесе сиздер менен Манасты бирге окуйбуз. Бай Жакыптын катыны, баатыр тууп жатыры. Таң алды үрүлдү апай беттеги шүүдүрүмдүү шиберди шилей чуркап, изинен көк булоо оргуган жылаңач бала бара жатыры. Мамыдагы көк жологун кашып турган ак балтага периштенин үнү шаңк этти. Оболу көктөн күркүрөгөн добуш келип, жер силкинип алды. Буурул сакал Акбалта Алтай тоонун нур чайыган чокусун бир карап, токумдай булуту жок шаңкайган көктү бир карап, эки алаканын көккө жайып, эки көзүнөн эки тамчы сакалына тамып, үнү кардыга бакырып жиберди: «О, Теңир жалга! О, Теңир жалга! О, Теңир жалга!» Таңкы шаңкай көктө буудайык айлана каалыгып жүрдү. Апай бетте чуркаган бала таң шоокумуна төнүп кетти. Маңдайдан ак жылдыз балбылдап жанды. Манастын ак болпоң жылдызы ошол болмогу. Акбалта ашыга токунуп минип, Жакыптын айылына чапты.